АКШ'нын президенти Дональд Трамп Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ын менен жолугуу үчүн Сингапурга учуп келди. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Тарыхый саммит эртең 12 июнда Синтоза аралында өтөт. Аны дүйнө жүзүнүн 3000ге жакын журналисттери чагылдыруусу күтүлүүдө. Маалыматка ылайык, бир нече сааттан соң башталган саммиттин алкагында Пхеньяндын өзөктүк арсеналы тууралуу сүйлөшүүлөр жүрөт. Айрым басылмалар эки президент расмий жыйындын убактысын күтпөй жолугушуусу мүмкүн деп божомолдошууда. Бул жолугушууга барыш үчүн Трамп Канадада өтүп жаткан чоң жетинин жыйынынан эрте кеткен жана ал аталган жолугушууну Түндүк Кореяга берилген жалгыз мүмкүнчүлүк деп атаган. Бир нече ай даярдыктар көрүлгөн бул саммит натыйжалуу өтсө, анда Дональд Трамп Ким Чен Ынды Ак Үйгө чакырууну убадалаган. АКШ бийлиги Түндүк Корея жыйындан кийин ядролук куралдан биротоло баш тартат деген үмүттө, бирок бул азырынча үмүт бойдон калууда. Бул жолугушуу эки мамлекеттин буга чейинки тирешин жөнгө салып же мындан ары күчөтүүгө алып келиши мүмкүн.